Эми бир эки кой берсең жакшы болот балан. Көрөйлү чуркаганы кандай болду экен. Ха жаныбар. Азаматсың. Ой. Жакшы. Токтогону дагы жакшы экен. Но ушундай атталып эле улактарга чабып мокумду кандырып жүрүш керек да өзү. Өтө сонун. Ассаламу алейкум, кадырман көрүүчүлөр. Мисир Кечи каналынын катталуучулары. 14 декабрь 2022 жыл Жалал Абад областы Сузак району Октябрьский айылында сиздерге дагы бир аттан көрсөткөнү турабыз. Бул атты сиздерге сатуучубуз өзү маалымат берип айтат. Алдыда сиздерге толук жеткирүүгө аракет кылабыз. Андыктан биз менен чогуу олтуруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Өтө бир курч аттардан деп калды эле, айткандай эле болуп турат. Эми дагы алдыда бир көрөлү. Ассаламу алейкум. Айтыңызчы, эми бул атты жашынан баштайлычы, азыр жашы кандай болуп калды? Жазга 2 асы болот да. Азыр жаңасы 4 жашар турбайбы? Негизи бул өзүңүздүн бээлердин балдарыбы же алгансызбы? Жергиликтүү бээлердин балдары. Ушул айылдан эле чыккан, Ушул жерден эле чыккан. Айгыры кандай болгон экен? Атасы жакшы пулга кеткен. Атасы жөнүндө маалымат беребиз. Кимде ким кызыгып сураган болсо, жакшы экен. Эми өзүнө келе турган болсок, өзү кандай болуп жатат? Кандай улактарга чабып жатасыз? Өзү эми ошол жетишинче барат. Чаканараак ат. Теке улакка үйрөнгөн ат. Көрүнүшүнө караганда ушул кыргыз эле таза жылкылардан экен, Ооба, ошо өзүбүздүн кыргыз жылкыларынан. Бою канча чыгып калат экен бул? Боюн өлчөбөдү экен. Кичираак алат. 1.50дөн өйдө, 1.55 болуш керек, Көз көзчене менен айтканда. Бирок курчтугунда сөз жок экен. Аябай курч экен. Но ушул өзү жаш бала деле минип өзү эле чаба берет го дейм, Өзү чаап, өзү карай берет. Жооштугучу? Караганга жоош. Така тургандары, Жоош бардыгы. жеп ичкендери? Жеп ичине деле жакшы жеп ичет. Азыр негизинен аламан улактарда мына ушундай аттар эле жарап жатат. Бир айылдын теке улагына жооп десек дагы болот, Жооп, ооба, бир айылдын теке улагына жарайт. Мына ушундай жаш балдар ала турган болсо, улакчы кылат. Ооба, чыгып үйрөнгөн ат. Жакшы. Чаап койсо болот теке улакка. Чоң улак айтпай эле коеюн. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге ушундай кыскача маалыматын берип өттүк. Эми сиздерге жакындан бир көрсөтөлчү. Палан ушундай жакындан бир көрсөтүп коелу. Жаныбардын көрүнүштөрү баары жакшы. Туяктары баары таза эле көрүнүп турат. Курчтугу жакшы деп калды. Эми бир эки бастырып, мүмкүн болсо чабып көрөйлү. Бастырып. Артқы чат аяктарынан көрсөңүздөр болот. Ушул жака каратып басып берин, арбы каратып. Жаныбар өзү жайдары жүргөн аттардан экен. Эми бир эки кой берсең жакшы болот балан. Көрөйлү чуркаганы кандай болду экен. Ха жаныбар. Азаматсың. Ой. Жакшы. Токтогону дагы жакшы экен. Но ушундай атталып эле улактарга чабып мокумду кандырып жүрүш керек да өзү. Өтө сонун. Азаматсың жигит. Аттын чуркаштарында сөз жок. Жылоолорун дагы көрсөңүздөр болот. Өтө сонун болот. Көп кыйнабайлы атты. Бул атты үйүргө кошуп көрбөдүңөрбү? Жок, үйүргө кошпадыңар. Негизинен тоо ташка пышкан бышык аттардан десек дагы жаңылышпайбыз. Мына ушундай атты колдон чыгарбай алыңыздар. Эми бул аттын баасын угайлычы, баасын канча деп турасыз? 140 дедик. Соңго 140 миң деп атасыз. Жакшы кардар келсе сүйлөшүлөр болобу? Болот сүйлөшүлөр. Урматтуу көрүүчүлөр, уктуңуздар. Өтө жөндүү баа десек дагы болот, базар баасы десек дагы болот. Эгер силерге жаккан болсо, мына ушул атты көрүп, экрандан номерлерге чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Сиздерге бир аттан маалымат берип көрсөттүк. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.